Ассалому алейкум, туугандар! Автоэлектрикти бир ай, 2 ай окудук. Анан инструмент өтө маанилүү нерсе экен. Бул жанагы согушта куралы жок солдат сыяктуу болуп калат экенсиң, если инструментиң жок болсо. Анан жаңы баштап аткандар үчүн, не только окуп, автоэлектрик кесиби боюнча кеткендер эмес, негизи эле автоунаа айдап, автоунаа сүйгөн адамдар үчүн керектүү нерселер экен да булчу. Анан инструменттер өтө чоң мааниге ээ болгондуктан, анан өтө кымбат экен, аябай көп экен автоэлектрикке тиешелүү инструменттер. 100 000, 200 000ге чейин кете берет экен бюджетчи. Анан акчанын жетишинче аз аздан алып, буюрса, келечекте иш баштасак керек деп, аз аздан алып чогултуп атабыз, бирден экиден болсо дагы. Ошону көргөзө кетейин деп атайын бир видео кылдым. Так, мына мындай алдык изолировать эткенге. Арзан, ушуну алып койсоңор. Так, автоматический неме деген, эмне деп койчу эле, мультиметр, автомультиметр да. Ушундай алып койсоңор фонариги менен, ушунун пайдасы тиет экен. Андай кереги жок болсо, мындай алсаңар болот, арзан эле турат. Утечка, ток, аккумуляторду текшересиңер да, көп пайдасы тиет. 300 сом, 400 сом эле турат. Жанагы тетигини бекиткенге мындай алып койсоңор. Так, анан автоэлектриктердин бир жумушунун 50-60 пайызын ушундай менен жасайсыңар. Неме, контрольканын бир түрү да, автомат. Бул дагы неме, короче, көп функциясы бар да, удобный. Простой түрүнөн бирин алып койгула, лампочка менен. Мындай түрү бар, лампочка менен. Контрольканын үч түрүн албасаңар, кээ бир проводдор алдайт да. Мындай нож алып койсоңор, проводдорду кесип, аркы берки кылганга. Изолента керек обязательно каждый водительге. Провод ачыган мындай неме алсаңар болот, буяка саласыңар дагы, номери менен проводду салып туруп тартып аласыңар. Бул механический да. Мындай да түрү бар, провод ачыйсыңар муну менен дагы. Бул не только автоэлектрик эмес, обычный электриктерге да пайдалуу болуп калат да. Могу жерине саласыңар, проводду салып туруп бассаңар, ачып берет. Мондайдын түрлөрүн аласыңар. Анан обязательно түн ичинде иштеп калсаңар, фонарик, фонариктин жакшыларынан алып койсоңор, зарядка алсайт, башка тагып алгангачы удобный да. Ошо менде пока что ушундай, ушул эле оокаттар бар автоэлектрикке тиешелүү. Дагы калгандары багажда, аларды алып чыккандан эринип койдум. Майда чүйдө жанагы аккумулятор, аркы берки прикурить эткенге, ошол сыяктуу.